Урматтуу сөөлжан багуучулар, бул сөөлжандардын ширин азыктарды, коондорду, дарбыздарды аябай жакшы көрөрүн айткам. Анан бул сөөлжандардын бир өзгөчөлүгү жанагы жаңы окатка балдарын туйт да. Анан ошол жерде аябай көбөйөт балдары. Мурункудан да көбөйөт. Азыр мына мисалы үчүн мына жерде коон бир айдай болуп калган коондун астына ачабыз. Мынаны көрүңүздөр. Мына ушул жерге уруктарын таштаган, анандай болуп көбөйүптүр. Мынаны көрүңүздөр. Андай эт болуп калган да. Мынаны караңыздар эми. Мынаны караңыздар. Мынандай эле былчылдаган эт болуп калган. Себеби ушул жерге бул сөөлжан жумурткаларын таштаган, ошолор ушинтип көбөйүп атат. Мынандай болуп чырмалышып көбөйүп атат. Мына көрүңүздөрчү. Мына мисалы үчүн мына жерди ачып көрөлү. Мына жерде толук биогумус болуп калыптыр. Мына ушунун астыда азыр быжылдаган сөөлжан болуш керек. Мынаны көрүңүздөр. Мына бүт эле сөөлжан быккылдайт. Мынандай болуп быккылдап, бардыгы чогулуп ушул жерге. Мына отурабыз. Мынаны көрүңүздөр. Мына кып-кызыл эт болуп калган да. Мына айрыкча коонду аябай жакшы көрөт бул сөөлжандар. Мына мен быйыл коон бышкандан бери эле коон салып келатам. Мына базардан барып, брак жана ыргытылгандарды, калдыктарын бүт алып келип салам. Мынаны көрүңүздөр эми. Мынандай кою эч жерде жок. Эч кайсы тамакты салсаң мындай көбөйбөйт да. Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан ачуу эмес, мындай таттуу азыктарды көп салсаңар аябай тез көбөйөт. Мына эми алманын астына ачабыз. Мына алма дагы. Мына аябай көбөйгөн алманын ичинде дагы. Бирок коондогудай эмес. Көрүңүздөрчү, мына коондун кандай көбөйгөнүн. Тимеле. Мындай болуп аябай көбөйгөн. Мүмкүн болушунча ушу ширин азыктарды, азыктардын калдыктарын сөөлжандарга салыңыздар, урматтуу сөөлжан багуучулар.